Эле бир топ нерсени үйрөнүп алайын деди. Бир күнү Эркинди боз үйдө калтырып коюп, анын чоң атасынын атына учкашып, ары-ары жактарга кыялап кетишти. Коля билбегендиктерин баарын сурай берди. «Бул эмне, чоң ата?» – деди бир чөптү көрсөтүп. «Козу кулак», – деди чоң ата. «А эмнеге козу кулак? Козунун кулагына окшош турбайбы? А бул эмне?» Дагы бир чөптөрдү көрсөтүп, Коля чоң атадан сурады. «Кана, а төгөттү уу коргошун турбайбы? А эмнеге уу коргошун? Уу да ал, билбейсиңби? Яд көп жегендер мал өлүп калат. А эмнеге сиздин мал жебейт? Биздин мал аны дароо тааныйт энелери». Киши эле. Атам ыйына эки жолу базарчы кылып шаарга барып келер эле. Шаар алыс болгондуктан, бир күн мурда кетип, эртеси кечинде келчү. Бир жолу бал челекчи Иван деген тааныш жолугуп калып, атамды үйүнө алып барат. Анын үйүндө түнөмөк болот. Кечки тамакка отурган кезде жарк деп чырак күйөт. Караса, жумурткадай бир нерсе чыта илинип туруптур. Атам сурайт: «Иван, бул эмне?» «Чырак. Буга кантип керосин куясың?» Атам кызыктуу киши эле. Атам айына эки жолу базарчылап шаарга барып келер эле. Шаар алыс болгондуктан, бир күнү мурда келип, эртеси кечинде келчү. Бир жолу бал Челекчи. челекчи Иван деген Тааныш. тааныш Жолугуп калып. жолугуп калып, атамды Үйүнө. үйүнө алып барып, анын үйүндө Түнөмөк. Түнөмөк алып барып Түнөмөк болот. Түнөмөк болуп, кечинде тамакка отурушкан. «Саламатсызбы, мени гыжактады деним зор эринбей, бекерликке берилбей, эркин менен жумушкол, эринчек жалкоо дедирбей, о деги эринчек жалкоо дедирбей. Ыры салды ынтымак, ырым таап кол кармаш, билими бар азамат бири бирине жардамдаш, дайыма бири бирине жардамдаш. Жашооңдо жаркын өмүр тап, кор кылбай асыл жанды бак, эркин көп эл менен, эмгегиң менен элге жак, ары бак, эмгегиң менен элге жак». Бар элдин талайы багы ачылат, ынтымагы жок элдин тапканы бекер чачылат. Ынтымагы биригет, ынтымаксыз бөлүнөт. Ынтымак элдин бакты бар, бакты бар, бири бирине наркы бар. Ынтымагы бар элдин акылында болот улугу, ынтымагы жок элдин ичинен чыгат бузугу.